Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн Бишкекте, Аламүдүн районунда бир тай бар экен, ушундай сатылып турган, кара кашка, Россиядан келген экен. Азыр тайдын маалыматын алып беребиз. Бастырчы, Чыңгыз. Көрүңүздөр, туугандар, үчөө башын сынын көргүлө. Тай арык экен, тайдын азыр эти жогураак экен. Токтотчу, токтотуп тур. Тайдын толук көрүнүшү: мойну узун моюн, кара кашка экен өңү. Азыр тайдын маалыматын алып беребиз. Тайдын маалыматын бериңчи. Тай Россиядан келген. Россиянын кайсы жеринен келген? Омскийден келген, Омскийден. Омскийде. Порода кандай мунун? Порода орловский. Орловский, э? Азыр баягы жүндөрү өзүп турган үчүн турган үчүн жүдөп калыптыр да, тай арык. Да, өзү арык келди эле, кичине болуп калды. Жолдон кыйналып калган. Кыйналып калыптыр да анда, э? Кара кашка экен да жаныбар. Бастырчы, Чыңгыз, дагы нары бери. Буттары тазабы? Буту колу таза, урулган жерлери жок. Ишиген жерлери жок, э? Ишиген жерлери жок. Буалары жок, таза. Ооба, таза, таптаза. Жаныбар кара кашка. Тай издегендер барбы, туугандар? Жашы кандай болот? Жашы жашка куна чыкпа. Жашка 2 жаш чыгат экен да анда, э? Негизи кечки кулун. Башы чоң экен жаныбардын, э? Башы чоң нерсе бул. Аке, башын көргүлө. Кеч туулгандар, эрте туулгандар Россиядан эрте келет го. Кеч туулгандар кечирээк келет, э? Кечирээк келет. Кана, туяктарын көрсөтүп кой. Омуроонун кенендиктери жакшы экен, туяктары таза. Доставка кандай кылабыз? Доставка жеткизип беребиз. Жети область. Жети областка жөнөтөсүңөр, э? Өзбекстан, Казакстанга. За границадагы чыгарып бересиңер. Чыгарып берген жолдору бар. Баасы канча эми мунун? Баасын айтың. Баасы 110 000. 110 000. Жакыны 110 000, кичине азыраак Жакыны кеми бар. 110 000. Бастырчы, Чыңгыз, анда дагы бир көрсөтүп коелу. Минги болгон, болбогонбу? Бир эки жолу мингенбиз. Бирок негизи үйрөтүп элек экен анда, э? Бир эки жолу минген. Мына, туугандар, кара кашка экен жаныбар. Ушундай тайларды алып баккыла, туугандар. Кара кашка цвет эң жакшы. Жылкылардын эң эле жакшы өңү кара түс да. Эти жок экен, жакшылап эттеп койсо, багып койсо эле жакшы болуп калат да бул, э? Арык экен да, арык үчүн Арыгыраак. Мынтип баягындай болуп туруп да, э? Ооба. Дарегин айттык, баасын айттык. Маалыматын болушунча алып бердик, туугандар. Биз номерин алдына жазып кетебиз, номерлерине байланышка чыгып, кемин сурап сүйлөшсөңөр болот, туугандар.